Достор, бизде бүгүн коммерческий помещение сатууга чыгып жатат. Сатылып жаткан помещениянын жалпы аянты 103 квадрат метр, биринчи кабатта. Мына ушул сиздер көрүп турган биринчи кабат. Сырткы фасадтары полностью уже бүтүп атат. Жакын күндөрдө сиздер, мисалы, сатып алгандан кийин ремонт кылып, бизнесиңиздерди баштасаңыздар болот. Негизинен уже полный болду. Мына айнек коюлуп бүткөндөн кийин уже ремонт кылып, бизнесиңизди баштасаңыз болот. Сатылып жаткан помещение Ош шаары, Аскар Шакиров көчөсүнүн ылдыйдагы Депутатская көчөсүндө жайгашкан. Толук маалыматты биз описанияда номер калтырабыз, ошол номерге байланышка чыксаңыздар, сиздерге калган маалыматтарды дагы берет. Баасы бир квадрат метрин 1650 доллар деп атат, уступкасы болот. Сиздер баасын дагы келишсеңиздер болот. Эми сиздерге локацияны жана сатылып жаткан помещенияны көрсөтөлү, биз менен чогулуп туруңуздар. Туугандар, караңыздар, бул жакта мындай лестница менен чыгат экенбиз, чыкканда эле мына ушул помещение болуп калат экен да. Так, биринчи линия эмес, онун аркасындагы экинчи линия болот экен, бирок жолдору асфальт болгон, өтө жакшы, сонун кылып коюп, жасап коюптур. Высота потолков бийик, адашпасам, 4 метр. Мына ушундай көрүнүштө көрүп атасыздар, а. Сиздер өзүңүздөрдүн баягы кыялыңыздагы бир бизнести ушул жака деле ачсаңыздар болот. Офис, магазин, дүкөн, кыскасы, каалаган бир бизнесиңизди кылсаңыз болот. Мына ушундай көрүнүштө. Бул жакта кичинекей комната, бул эми, адашпасам, ажатканасы болот. Мына ушундай болуп жасалган. Канализациянын трубалары өткөн, отоплениянын трубасы өткөн. Туугандар, калган толук маалыматты описаниядагы номерге байланышка чыгып билип алсаңыздар болот. Биз бул жерде реклама кылып бердик. Прямой хозяин менен сүйлөшүп, баягы вариант сариант нарак берактарын өзүңүздөр сүйлөшүп алсаңыздар болот. Мына ушул коммерческий помещение Ош шаарында сатууга коюлду. Туугандар, ушул менен биздин видео презентация аягына жетти. Сиздер менен Жасур риэлтор болду. Ассаламу алейкум, аман болуңуздар.